Uydur. Assalamu alaikum cemaat. Maşalang jirgesindebiz. Alduzda körünüp turgan maşalanga posta kire bergendeki bak. Ошол бактын үстүндөбүз. Азыр элдик ашар менен короодо түптөп атабыз. Элдин күчү менен таш короону баштадык, таш короо салып атабыз. Чек арага жакын жайлоолорубуз, мисалга билесиздер, бел куйу барбы, куржум барбы, ак сай барбы. Башка жайлоолорубузга элибиз чыкпайт, себеби биринчиден жолу жок, экинчиден шарты азыраак. Кичинерак деп пайдаланбайбыз. Негизинен буга чейин коңшу туугандар пайдаланып келген. Азыр бул жерге элдин күчү менен мына таш короодо салып атабыз. Бул чек араны коргоштун дагы бир жолу мына ушундай өзүбүзгө тиешелүү жерди коргоп калыш үчүн мына ушундай короолорду салып, кичине болсо дагы элге шарт түзүп коюш керек койчулар үчүн. Жылдан жылга туугандарыбыз аттап жогору карап чыгып келе жатат да. Себеби биз өзүбүз пайдаланбайбыз, биз ал жерге барбайбыз. Азыр мына туурада турат теректер. Чоң теректердин үстүндө уже жылдан жылга терек тигип коюшат да. Отуруп анан келсе кийин чыгып келишет. Азыр мына ушул кетип аткан жол, мына үстүнөн кетип аткан жол. Жолу жок, эми жол деп коелу. Бул жерден биздин кезмет кызматы, аскердик чек ара кызматы кезмет жүрөт. Карагандарга тилинип жол жок, каршылардын астынан асылып ушинтип өткөн жол да. Биз ошолорго жолду түзүп берип койсок жакшылап, кезмети жакшыраак болсо, биз мына ушинтип короолорду салып койсок, шартты түзүп койсок, биздин койчулар чыкса, элибиз пайдаланса, бул жер өзүнөн өзү өзүбүзгө калмак. Себеби чек араны туугандар эл чечет. Чек араны белгилей турган эл болуп эсептелет экен. Бул жерди буга чейин бардыгыңыздар билесиздер, туугандар пайдаланып келген. Бул жерди эми гана өз жерибизге өзүбүз эл кылып, эми гана пайдаланган атабыз. Депутатыбыз Буруламанова да кайрылганбыз. Бизге ушул жогору жактан кичине да болсо дагы, кичине каражат жактан бөлүп берсе, биз ушундай короолорду айландырып көбүрөөк короо салып койсок, ошондо өз жерибизди өзүбүз пайдаланып, өзүбүздүн жерибизге өзүбүз ээлик кылмакбыз. Чек араны эл аныктайт. Ассалому алейкум. Чарчабадыңыздарбы? Жок. Мына туугандар таш короо, таш коргон менен малдар үчүн короо салып атабыз. Bak bu bitiriş dolatı özün nasip ettin Allah'ım.